Фондуна, Кыргызстандын кайрымдуулук фондуна чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биз инвалидтерге ушунчалык жардам кылып, бизге каралашып атканда рахмат. Россияда иштеп аткан боордошторубузга да рахмат. Иштери ылайым ийгиликтүү болуп, иштери оңунан чыгып, бала бакырасын жакшылыктарын көрсүн, жамандык көрбөсүн. Сиздерге да рахмат, ушинтип бизге жардам кылып, бизди ушинтип кабыл алып, ушинтип ыраазы кылып жөнөтүп атканыңыздарга рахмат. Ийгилик болсун, алло. Чоң рахмат, ушул кайрымдуулук фонддон кийим алып атабыз. Алла ыраазы болсун. Россияда мигранттарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ошо инвалид кызым бар, балдарым бар, Аллага шүгүр, ушул жактан жардам алып атабыз. Баардыгына чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Айсын ден соолукта болуп, кайра биз эл үчүн, журт үчүн кызмат кылайлы. Мен өзүм деле ушундай майып болгонуман аябай оно кылам дагы. Аллага ыраазычылык келтирип, ушу азамат, сизге аябай рахмат чоң, ишиңизге ийгилик болсун. Ак батамды эч кимден аябайм. Фондуна кыздарыма кийим алдым, Алла ыраазы болсун. Илайым, ушул Азаматтын магазинине Кудайым барака пайызын берсин, өзүнө ден соолук берсин, үй бүлөсүнө тынчтык, амандык берсин. Ошо азбы көппү, мен бүгүн үч неберемди ээрчитип келип, ылайыктуу кийимдерди тандап алдым. Ушул кийимдерди жөнөткөн Москвада кыйналып иштеп аткан сиңдилериме, укаларыма, акаларга, эжелерге баарына ыраазычылыгымды билдиремин. Ушу суукту суук, ысыкты ысык дебей иштеп, колунан келген жардамдарын мына бизге окшогон кыйналган семьяларга берип, таркатып атат. Мен баарыңарга ден соолук, үй ичиңерге тынччылык, амандык каалайм. Эч качан оорубагыла. Рахмат силерге, оомийин, барака пайызын берсин. Кайрымдуулук фондуна ыраазычылыгымды билдирем. Россияда мигранттарга жардам берип турсаңар, ошолорго дагы чоң ыраазычылыгымды билдирем. 6 жашта балам бар, кетирос диагнозу менен ооруйт. Кийим алдым азыр, рахмат. Ушу жардам берип жаткан кайрымдуулук фондко, баардык ушу майыптарга жана көрөр багары жокторго жардам берип аткандарга дагы, ушу кайрымдуулук фондуна рахмат, Алла ыраазы болсун. Саламатсыңарбы! Мен Бишкек шаарында жашайм. Мен үчүнчү группадагы майыпмын, ДЦП врожденный болчумун. Ушул кайрымдуулук фондун ачкан баардык демөөрчүлөргө чоң ыраазычылыгымды билдирем. Албетте, ушу Россиядагы мигранттарга чоң рахмат, ушундай бизди дагы ойлоп, ушинтип кайрымдуулук магазин ачып койгонуңуздарга чоң рахмат. Ушул элибиздин ушул кайрымдуулук фондуна Алла ыраазы болсун, кийимдерин алып атабыз. Ошо Россияда жүргөн мигранттарга да рахмат ошол. Чоң рахмат баарыңыздарга. Кайрымдуу болуп фонд бар экен, ошол жерге келдик, кийим алдым. Кызым ДЦП болчу. Россиядагы мигранттарга рахмат. Кылган адамдарга рахмат. Эмне демекчимин, рахмат ушундай эме кылып колдоо көрсөткөндөргө. Мен өзү экинчи группадагы инвалидмин. Дайыма Алла жолуңардан жакшы болсун. Мына кайрымдуу фондко рахмат, бизге жардам берип, ушинтип үй бүлөбүзгө жардам бергени үчүн чоң рахмат. Ошолор бактылуу болсун, тилеген тилегине жетсин, ойлогон оюна жетсин. Биз дагы ыраазыбыз. Ушинтип сүйлөгөн балама бир топ кийим алдык. Чоң рахмат ушинтип берип тургандарына. Алла ыраазы болсун азамат, ушинтип элге кайрымдуулук кылып, эң бир багары жок, көрөрү жок жанагы инвалидтерге там салып берип атканын угуп атабыз да. Бизге окшогон балдарга дагы болгон кайрымдуулугун берип атат. Ошону жиберип аткан биздин тышта жүргөн балдарыбызга дагы Кудай кубат берсин, ушинтип жардамдарын элден аябасын. Көп жашагыла, аман болгула. Ошол азаматка Алла ыраазы болсун.